Армения от 100 до 300 человек. Принято решение, но они пока отправили 70. Россия 1400, Беларусь 300, Таджикистан 100, уже 200, наверное, Таджикистан, ну, от 100 до 200. Кыргызстан 150. Личного состава 150 человек, бронетехники 8 единиц, автомобильной техники 11 единиц. Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар! Бүгүн кайсы себеп менен жыйынга топтолгонубузду парламент төрагасы Талант Турдубанович айтып өттү. Мен ага токтолбостон айта баштайын. Бир маселе бар бул жерде, урматтуу депутаттар, мен ушуну силерге жеткизип коеюн. Жогорку Кеңештин регламентинин 36-беренесине ылайык, биринчи пунктуна, мамлекеттик, аскердик жана мыйзамда аныкталган башка сырлар боюнча маселелерди кошпогондо, Жогорку Кеңештин жыйналыштары ачык болуп саналат дейт. То есть бул жерде өтө көп мамлекеттик сырлар айтылышы мүмкүн, өтө көп аскердик сырлар болуп калышы мүмкүн, эки мамлекеттин жана бир нече мамлекеттин ортосундагы маселелер козголушу мүмкүн. Ошондуктан эгерде ушундай маселелер козголуп кетип аткан болсо, анда биз сиздерди жабык өткүзгөнгө суранабыз. Бирок ачык өткүзгөнүн себеби, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров өзү суранды, коомчулук билсин, коомчулуктан жашыра турган эч нерсебиз жок, бирок ошол эле мезгилде аскердик сырларды сактаганга аракет кылыңыздар дегенден бүгүн ачык жыйынды баштап атабыз. Ушуну мен сиздерге баштан айтып коеюн дедим эле. Эгерде маселе ошого көтөрүлүп кала турган болсо, анда биз төраганы суранабыз жабык өткүзүүгө. Рахмат. Анан бул жерде жанагы мамлекеттер аралык маселе болгондуктан, орусча, кыргызча жазылган докладтар бар. Ошондуктан орусча, кыргызча аралаштырып айтып кете беремин, чтобы сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн. В соответствии с пунктом 2 статьи 11 Конституции Кыргызской Республики, разрешение по каждому случаю отправления частей вооруженных сил Кыргызской Республики за пределы территории Кыргызской Республики принимается Жогорку Кеңешем. В связи с тем мы к вам обращаемся, уважаемые депутаты. Принятие решений на применение сил и средств системы коллективной безопасности ОДКБ осуществляется в соответствии с Уставом ООН, Договором о коллективной безопасности, Уставом ОДКБ в целях защиты на коллективной основе независимости, территориальной целостности и суверенитета государств-членов ОДКБ в порядке осуществления права на индивидуальную и коллективную самооборону для отражения вооруженного нападения, агрессии в отношении одного или нескольких государств-членов ОДКБ, угрозу международному миру и безопасности, противодействия другим вызовам и угрозам, а также для ликвидации чрезвычайных ситуаций. Подготовка предложений на применение сил и средств в системе коллективной безопасности осуществляется в пределах своей компетенции Совета министров иностранных дел, Совета министров обороны и Комитетом секретарей Совета безопасности ОДКБ с государством членов ОДКБ, на основании официального обращения которого рассматривается вопрос о применении сил и средств. В случае, если на одно или несколько государств-членов ОДКБ совершено вооруженное нападение, агрессия, Совет коллективной безопасности на основании официального обращения незамедлительно принимает решение на применение необходимых сил и средств, а также принимает меры, которые он сочтет необходимым для поддержания мира и безопасности. Подготовка предложений осуществляется с учетом национального законодательства и предложений руководителей заинтересованных министерств и ведомств. Со стороны биздин мамлекет тараптан бүгүнкү күндө жөнөтүлүп аткан күчтөр боюнча дагы маалымат берип кетейин. Биздин мамлекеттен бүгүнкү күндө личного состава 150 человек, бронетехники 8 единиц, автомобильной техники 11 единиц. В том числе другие страны, члены ОДКБ, направляют в Казахстан следующие силы и средства. Армения от От 100 до 300 человек принято решение, но они пока отправили 70. Россия 1400, Беларусь 300, Таджикистан 100, уже 200, наверное, Таджикистан, ну, от 100 до 200. Кыргызстан 150. Так, в основном доклад закончен. Если есть вопросы. Урматтуу депутаттар, маалыматты Камчыбек Кыдыршаевич берди. Эгерде суроолор болсо, кезеги менен суроо берүү үчүн сөз депутаттарга берилет. Урматтуу депутаттар, Камчыбек Кыдыршаевич, отуруңуз.